Менин учурумда бизде жолдошмо көздө баары жайында болчу. Биз бири-бирибизди абдан сонун түшүнчүбүз. Экөөбүз тең жогорку билимдүү, бири-бирибизди абдан жакшы билип үйлөнгөнбүз да. А бирок анын эжеси кайын эжем өзү эрте турмушка чыгып аябай кайнененин кордугун көп көрүп калган экен. Ал бизден чыгарды да. Болор болбос нерселер, майда барат нерселердин айынан эле бизге аябай кийгилише берчү. Анан жолдошум болсо же аларга тарта албай, ал башында аракет кылды түшүндүрүп айткангачы. Андан да майнап чыккан жок да, сен аял алып эмне аялыңа болуша баштадыңбы, жаңы эле баштап деген ушундай нерселер чыкты. Мен абдан шок болдум. Мен да мен жада калса илай да алчу эмесмин да. Мен ушул батырак, ушул тепкилейби, урабы эмне кылат, сабайт, ошол батырак бүтүп кетсе экен, өтүп кетсе экен деп ушу анан баягы башымды катчумун, ушу башыма катуу тие албаса экен, бетимден баягы көгөрүү неме болбосо экен деп ушу денемди тосуп берчүмүн да, мындайча айткандачы. Анан ал бир 10-15 мүнөт эле уланчу. Анан ошентип бир күнү катуу сабап биринчи үз боюмдан түшүп калды, кабыргалар ирейди, анан ошентип ажырашууга туура келди.